Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Сиздер менен Аку, кыргызча рецепттер каналы. Бүгүн мен баарына таанымал борсокту жасайм. Анда эмесе баштайлы. Камырын жууруп алайлы биринчи. Унга тузду салам. Өзүңүздөргө количествого ылайыктап алыңыздар. Мен кичине эле жасайм. Ошондой эле бир жумуртка, 1 сантиметрдей помпушка деген маргарин бар. Ошондон где-то 1 сантиметрдей кесип салдым. Анан дрожж. Ошондой эле майонез бир 2-3 чоң кашык менен салдым. Өтө катуу эмес, бирок бул бурапта жумшак эмес, орточо жумшактыкта камыр жууруп алабыз. Менин жеке жашоом сиздерге кызык болсо, Instagram'дан кирип көрсөңүздөр болот. Мен ал жакта күнүмдүк сүрөттөрдү жүктөйм, кээде кыскача рецепттерди да жүктөп калам. Ошондой эле бардык комментарийлерге ошол жактан жооп берем. Түз эфирге да чыгам ал жактан өзүмдү көргөзүп, ошол жактан кирип, мен кандай адам экеним кызык болсо, Instagram'дан кирип көрсөңүздөр болот. Англисче тамга менен Акуля 99 деп жазып кирсеңиздер болот. Же болбосо мен ссылкасын описанияга таштаганга аракет кылып көрөйүн. Если описанияга ссылкасын калтыра албасам, Акуля 99 деп издесеңиздер болот. Жууруп бүткөндөн кийин үстүн майлык менен жаап, жылуу жерге коюп, 1 сааттай коюп коебуз камыр көтөрүлүш үчүн. Камыр көтөрүлүп чыккандан кийин өзүңүздөргө ыңгайлуу кылып бөлүп алып туруп жаябыз. Өтө жука эмес, өтө калың эмес. 1,5-2 миллиметрдей кылып жаябыз. Мен жаңы чыгып келаткан каналымын. Каналымды колдоп, комментарий жазып, класс басып туруңуздар. Канчалык класс бассаңыздар, ошончолук видеом өйдө көтөрүлүп, каналым бат-баттан элдерге бул видеону көрүңүздөр деп рекомендовать этип турат. Жайып бүткөндөн кийин биз кыргызча тасмал деп коебуз. Жолук окшогон материалдан тасмалдар болот. Ошонун үстүнө коюп, 20 мүнөттөй коюп коебуз. Ошондо камырдын үстү катып, кескенге ыңгайлуу болуп калат. Мен ушул эле тасмалдын үстүндө эле кесе берем. Баарын кесип алып туруп, анан бышыра баштайм. Бул калыңдары, бул жукалары. Майдын ысып жатканы видеодон деле көрүнүп турат, түтүп атат. Бирок ошого карабай, көп-көптөн салбайбыз. Көп-көптөн салсак, майыбыз бат-баттан муздап калат. Мен эшикке бышырып атам. Өзүм от жагып бышырганга мүмкүнчүлүгүм жок. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, эшикке от жагып бышырыңыздар. Анда бирок жалгыз адам бышыра албайт, 2-3 адам керек. От жагып бергенге да адам керек болот. Мен өзүм жалгыз болгондуктан от жага албайм. Ошон үчүн мен плитага эле жасайм.
аз эле камыр болгондуктан мен ары бери эле бүтүрүп койдум. Борсогубуз даяр. Жумшак болот. Көпкө чейин катабай да турат. Каналыман алыстабаңыздар, катталыңыздар, колдоңуздар. Кийинки видеомду күтүңүздөр. Саламатта болуңуздар.